Азыр техниканын жардамы менен керек болсо момундай образ жаратсаң болот. Тагырагы муну аниматорлор жасайт. Дүйнөдө бул тармак күн санап өнүгүп жатат. Ал эми Кыргызстанда кандай анимациялар жасалат? Бизде кандай аниматорлор бар? Алар кайда иштешет? Алдыдагы жарым саатта анимация дүйнөсүнө саякат жасайбыз. Биле персонаждын, например, реализмге жакын тартып койсо болот. Мында минимализмге кылып койсо болот. Миллион түрдө чексиз стилде берсе болот да. Анимация графикалык сүрөттөлүштөрдү кыймылдатуу. Башкача айтканда жандандыруу дегенди түшүндүрөт. Акыркы кезде бул тармакка суроо талап күч алды. Ушундан улам Кыргызстанда анимацияга кызыккандардын саны өсүп жатат. Алардын бири Нурлан Мирзаматов. Ал 2,5 жылдын ичинде анимация жасагандарга кызыккан 48 уландын башын бириктирип, Light Creative Group деген анимациялык студиясын ачкан. Негизинен биз продакшн студия болгонбуз, кино тартып жүргөнбүз. Анан 2 жыл алдын именно анимация жака жакшы бир спрос бар. Неге дегенде YouTube'тан анимация жасап туруп акча тапса болот экен деген нерсени Курман Байкеден билгенбиз да, Курман Жолдошов бул биздин Кыргызстанда биринчи ютубер болуп эсептелет. Ошол убакыттан кийин биз дагы анимация кылышыбыз керек, ошол жактан дагы бир киреше кылсак болот экен деген ойду түшүндүк. Анан анимация жасаганы биринчи кадамдарды баштаганбыз да, жасап көрөлү деп. Двады, 3D анимация, бөлүнөт негизи анимациячы, мультфильмдер. 2D анимация бул негизинен ал Диснейдин 20-15 жылдарынан бери келип аткан покадр анимациялар, 2D анимациялар, рисованный анимация болуп бөлүнөт. И мына ал 95-лерден бери 3D анимация болуп чыккан. 3D анимацияга бир аз көбүрөөк адам керек болот. Бирок мүмкүнчүлүктөр да көбүрөөк болот 3D анимацияда. Эмнеге деген 2D анимацияда бул бир эле жактан көрө алсак, мисалы бир эле жак тартылган болсо, ошондой эле көрө алсак 3D анимацияда кадимкидей кинодой эле ар камера жылып, ар бир ракурстан, ар бир бурчунан көрүлөт да кинонун. Мисалы кино сыяктуу эле болуп көрүнөт. Мисалы акыркы убакта баягы Король Левди көрсөңүздөр керек, ал жакта до такой степени реалистичный анимация. Ошол эле левтер, тиги арстан, жолбоктор сүйлөп жүрсө, чындай эле сүйлөп алабы бул жаныбарлар. Чыныгы тартылган жаныбарлар сүйлөп жүргөндөй эле болуп көрүнөт да. Бул кыскача айтканда 3D анимация. Интернетте жайгаштырылган анимациялык мультфильмдерди телевизордон же кадимки эле уюлдук телефондон көргөндө оңой сезилгени менен аны жаратуу үчүн ондогон адистер узак убакыт коротот экен. Азыр биз ошол кыска метраждуу мультфильмдин жаралуу этабын жөнөкөйлөтүп көрсөтүп берели. Анимацияны жаратуунун биринчи баскычы сүрөтчүлөрдүн жумушунан башталат. Алар даярдалган сценарийдин негизинде атайын иллюстрациялык программаны колдонуу аркылуу экранга чыгуучу каармандар менен аларды курчаган фонду тартышат. Мы сейчас работаем над новым мультфильмом. Учурда биз жаңы мультфильмдин кейипкерлерин тартып жатабыз. Адам болобу, жаныбарбы же буюмбу, аны алгач кагазга жакшылап тартып алып, андан кийин экранга чыгуучу детальдарынан бери түшүрөбүз. Албетте, бул жумуш өтө дыккаттык менен тактыкты талап кылат. Персонажды тартып жатканда бир эле жеринен ката кетсе, сюжет так болбой калышы мүмкүн. Бул үчүн күндөп-түндөп иштегенге туура келет. Өзүбүздү өнүктүрүү үчүн чет өлкөдө жасалган анимацияларды күн сайын көрүп, сабак алып турабыз. Аниматором. Экинчи этапта тартылган сүрөттөр боюнча модельдер жасалат. Мындайча айтканда персонаждарга сөөктөрдү орнотуп, өңүтүсү берилип шөкөттөлөт. 3D концептке өткөзгөндөн кийин мындай модель болуп жасалат да негизичи персонаж. Ушундай модель. Бул моделге текстура командасы текстура коюшат. Бул эмне деген текстура деген бул кожасы, кийим кечеси есть вот с текстурой варианты. Мындай болуп калды да, текстура деген ошол түстөрү, кийим кечеси, кожасы, чачы, көзү, түстөр ушулар берилет да. Ушул берилгенден кийинки этап уже риггинг болуп эсептелет. Риггинг деген бул адамдын сөөктөрү. Ар бир суставтары ушуларды коюп чыгат. Булар эмнеге жасалат? Ушулардын негизинде кийин кыймыл беребиз да персонаждарга. Ал эми үчүнчү этапта даяр болгон кейипкерлердин тулку боюн кыймылга келтирип, жүзүнө эмоция жаратып, персонажга жан киргизет. Баарынан дагы ушул баскыч машакаттуу. Ушул иштин акыркы баскычын баштан бери сөз болуп жаткан аниматорлор ишке ашырат.
Ошентип биринчи баскычтагы сүрөт колдон колго өтүп отуруп, акыры жандуу мультфильмге айланат. Привет, ребята! Там в кустах что-то необычное. Пойдем посмотрим. Пойдем. Кыргызстанда ушу аниматорлордун деңгээли кандай? Өтө бийик эмес, аны моюнга алыш керек. Себеби дегенде бул кесип бизге жаңыдан келүүдө. Мисал үчүн Европада бул кесип абдан өнүккөн. Ошондуктан ал жактагы аниматорлордун деңгээли өтө күчтүү. Бирок биздин эле адамдар, кыргыз эле жигиттер аз гана Disney, DreamWorks жакшы-жакшы студияларда иштешет. Алар өздөрү көбүнчө чет жерден окуп билим алышкандар. Кыргызстанда бул кесипти үйрөткөн дагы университетте терең маалымат ала турган жер жок. Ошонусу өкүнүчтүү. Мен биринчи класска барганга чейин садиктен эле чоподон бирден жасап көрүп, анан мектеп корунда конструктор курс оруп, анда жыгачтан алган адам кезип көрүп, анан ошентип келип жыгач оор болот, чопо табыш кыйын же эме көп кургайт. Анан 3-4 класста окуганда атам компьютер подарок, ошонун артынан кирип көрсөм ушундай программалар бар экен. Там чопо алышын кереги жок, жыгач кезишин кереги жок, физически туруп бир аз азыраак, бирок ошончолук красивый, ошончолук жакшынакай нерсе жасап берсе болот. Майда чүдөсү өтө көп, художниктердикинде эле бирок бир аз өзгөчө. Мисалга алсак, мен сүрөт тарта албайм, матруки 3D-де өзүм эмемди таптым да, өзүмдүн жолумду. Ошол анимациялардын баарын кылып келгенден кийин бизде биздин компанияда авторская группа бар. Командабыз именно YouTube-да материалдардын баардыгын публикация менен алектенишет да. Ошол биздин жасаган контентти жүктөп, ал жакта туура оптимизацияларын жасап туруп, метаданыйлар болот, аты кандай болот, обложкасы кандай болуш керек, кайсы аудиторияга жасалат, ошол оптимизацияларын барын жасап туруп, биздин бул авторская группа публикация кылат. Биз жасалган контент толугу менен за границу кетет да. Ошол эле англоговорящий, Индия болушу мүмкүн, там мисалы Дальний Восток, ошол эле Япония, Корея сыяктуу мамлекеттерге. Кыргызстанда Нурлан Мирзаматов сыяктуу жеке анимациялык студияларда эмгектенгендер өзгөчө мазмундуу материалдарды жасап, аларды YouTube каналындагы өз баракчасына жайгаштырып, дүйнөнүн булуң бурчтарына жайылтып келишет. Демек, кыргызстандыктар жараткан мультфильмдерди жер шаарындагы көлөрдө көрүп жатышат. Кыргызстанда YouTube-га жаңылбасам 2 жылдан бери 500-дөн көп, балким 1000ге жакынбы анимация жасадык окшойт. Балким 1000ден да көбүрөк. Ошондо азыр канча канал бар сизде? Азыр 10-дон көп. Азыр болсо авторский контент ошол 100 000 подписчикке күмүш баскыч, 1 000 000 подписчикке алтын баскыч берилет. Ушундай баскычтан бизде азыр Кыргызстанда 6 бар. 5-6. YouTube-ка контент даярдап, акча табуунун жолун тапкан кыргызстандыктардын сапашында Курман Жолдошов турат. IT тармагындагы ишкер YouTube порталына 2013 жылы кызыгып баштаган. Азыр бир нече каналды жетектеген ютубер Кыргызстанда андан башка 10 жакын ири YouTube каналдар бар экенин айтат. Анда иштеген балдар да оңой эмес экенин кошумчалайт. 2013-2014 байкап баштадым, 2015 уже толук кирип баштадым YouTube-ка. Ошондо мен байкаган минустар өтө көп болчу да. Анан индустар менен конкуренция боло берип, мен айттым да, мен давай кыргыз балдарды көтөрөйүн. Сүрүп чыгайлы индустарды депчи. Анан действительно көтөрүлдү. Кыргыздар азыр действительно көп YouTube-дачы. Бизде местный рынокто вообще билинбейбиз. Көчөдө көрсөң обычный эле бала деп ойлойсуң, бирок анын офиси килтеген эмеси турат да, тиянда командасычы. А биз интернетте, YouTube-да уже 2-3 крупный эмелерге волналарды өзүбүз жасаганбыз да, трендтерди создавать этип жүргөнбүз биздин балдарчы. Мен азыр мисалы, допустим, 1000-2000 ролик бизден эле чыкты деп атсам, считай, буну 10 көбөйтсөң, 10 000, 20 000 ролик 2-3 жыл ичинде чыгып кетти да, 2-3 мүнөттөнчү. Буну ошону 2000 мүнөт, 3000 мүнөт канча саат болуп кетет да, канча полнометражный анимационный мультик болуп кетет да, эгер ошондой эсептеп көрсөңчү. Мындай мощностьтор бар, бирок бизде чисто ошо Кыргызстанга ориентированность болбогон үчүн, за границага иштеп эле, ошо жактан, эми рынок жок чоң да.
Ошо жака сатып, ошо жактан эле акчасы түшүп кете берет да. Hi, my name is Mary. What's your name? Миллиондон ашык жазылуучусу бар каналдарга ээлик кылып, YouTube'тун күмүш, алтын баскычтарын алган ишкер даярдаган контентин чет өлкөлөргө гана сатат. Себеби Кыргызстанда көрүүчүлөрдүн саны аз. Бирок буга чейин чыгарган мультфильмдерди өзүбүз которуп, жергиликтүү аудиторияга сунабыз дешсе, бекер эле берем дейт. Азыр ошо бизде бир студия бар, Red Lab деген. Ололо деген роботтор жасашат. Ололо дейм да, Оло деген, Лоло деген роботтор жасашат. Анан алар уже даяр англисчасы жасалган да, ошону кыргызчага эле азычка кылдыртып, уже МЛТ-ге, КТ-ге уже, по-моему, берип башташты. Бекер эле берип атышат да. Мындай ошондой ролик жасалып калгандар болсо, берип койсо болот. А бизде деле мисалы жасалган роликтер бар, бирок ан үчүн отдельный адам нанимать этиш керек, ан үчүн отдельный бир кызыккан бирөө болуш керек да. Или, допустим, бирөө келиш керек дагы, бүт эмелерди, студияларды кыдырып, мен кыргызчага өзүм которуп берем, мага ролик бергиле десе, биз беребиз да, бесплатно элечи. Киши иштеген компаниянын жылдык кирешесин YouTube'да иштеген 20 эле киши таап кое алат деген ишкер онлайн базар абдан чоң экенин баса белгилейт. Ошондон улам ал анимация тармагына кызыккан жаштардын саны көбөйүшүн каалайт. Но в целом индустрияны көтөрсө болот. Биз кичинекей өлкөбүз, а эми дүйнө чоң. Биз бүт кыргыздар 5 миллион киши аниматор болуп иштесек дагы жетпей калышыбыз мүмкүн да. Негизичи экспорт менен заниматься эткенди үйрөнүшүбүз керек да. Избыт каналды тапканды үйрөнүшүбүз керек да. А алар көп, өтө көп каналдарычы за границага сатыштын жолдору. А за границада особенно акыркы азыркы тенденцияда контент монстрлар деп коюлчу. Контентти мындай талап кылган адам өтө көп да. Уже бала 1 жашында 6 айлыгында телефон кармап баштап атпайбы азырчы? Мага жаңы бир нерсе бер депчи. И чоң кишилерге чейин. Булардын баары уже курсактары ток. Үйүндө бүт нерсеси бар, и аларга только жаңы контент керек да. А бул контентти жасап берген бир адам керек да. Эгер ушуну азыр жакшы көрө алсак, ушул жакшы багытка түшө алсак, албетте бул жерде өтө чоң жарылуу бар да, в будущемчи. Азыр чоң компанияларды карасаңар, даже Apple, даже ошол эле Facebook, там Amazon Prime, эми Netflix'тин аркасынан Netflix буну көрсөттү да. Өздөрүнчө платформа кылып сериал чыгарып баштап атышат да. То есть булар гигантский IT компаниялар. Уже IT'нин чокусуна жетти дейликпи, кандай дейлик билбейм, но уже баары миллиардтаган долларларды контент креатингге салып атышат да. То есть сериал тартышат. И ошону постоянно основада сатышат да. Бул комнатада бизде көбүнчө кыз аниматорлор бар. Негизи эле бизде кыздар көп. Мурда бизде иштегенде башында балдар бар болчу. Балдарды баягы технический жагынан программаларды жакшы билет деп эметкенбиз, алганбыз да. Но кийин бир аз дисциплина жагынан балдардын баягындай ойноп кетмей эмеси бар экен, футболго кызыгып кетмей немелери бар экен, иш графигинен калып калып, анан азыр бизде бир 2-3 эле эркек бала калды окшойт. Калган көпчүлүгү эле кыздар биздечи. Кыздардын жакшы жагы усидчивый болушат да. Анан мисалы саат 9-10 иш башы десең, 9-10 келишет, өздөрүнүн задачасын бүтүрүшөт, мындай так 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 аткарып кетишет. Анан кыздарга жагабы бул иш билбейм да, жакшы аниматор чыгат экен да, спокойно и мындай плавно жасап кетише берет да иштердичи. Курман Жолдошовтун анимациялык студиясында силерде көргөндөй жалаң кыздар иштейт экен. Кызыгы кыздардын бири анимацияны жаңы эле үйрөнүп, дароо иштеп баштаса, экинчиси такыр эле башка тармактан келген. Окууну бүтүп эле келдим, июлда келдим, июлдун башында 2 ай болду. Анан жаңы келгенде Maya деген программаны үйрөнгөм. Анан аны бир ай үйрөнүп бүткөндөн кийин азыр башка программага өтүштү. Аны үйрөнүп, уже жасап калдым, мына мен да роликтерди чыгара баштадым. Бат эле үйрөндүңбү? Ооба. Эми бат эле болгондо эми азыр жасап чыгарып атам, бирок эми скоростун кичине жайыраак да, ылдамдыгынчы башкаларга караганда кичине жайыраак иштейм, кичине каталар көбүрөөк болуп атат, бирок эми иштеп атам, үйрөнүп атам. Мен негизи химия инженериясын бүткөм. Кыргызстанда ал тармак жакшы өнүгө элек да, и пока что лабораторияларда иштесем болот. Буга чейин эми мороженый цехте иштеп келдим.
анимацияга которулганын себеби кичинемден Король Левди жакшы көрөт болчум. Аябай жакшы таасирленип көрсө элем, ал кандай саздаватса тилиши кызык болуп, анын негизи мындай билбеген нерсеми үйрөнгүм келгенде, анан бул жакка келип, бул жактан обучение болуп атканда келип калган, алып калышты. Ошентип иштеп келиптам, азыр жумушум жагат өзүмө. Айпери Турдубекова Кыргыз-Түркманас университетин аяктап, аниматорлордун дүйнөсүнө кошулганына 3 жыл болуп калды. Акыркы 5 айдан бери үйдөн чыкпай эле иштейт. Талёнкада просто өзүмө көбүрөөк убактым болот да, мисалы офисте деген эртемен бардым, кечинде тең сөзсүз отурушуң керек, иштешиң керек. А удалёнкада деген мисалы түндөсү иштеп коёрсуң, эми түндөсү болгондо деле прям түн эмес да, мисалы кечки 8-ден түнкү 2-лерге чейин иштейсиң, күндүзгү убактың өзүң үчүн болот, каалаганда кагарасың, кааласаң уктайсың, кааласаң гүлөтүтөсүң. Бирок удалёнкада бир аз өзүңө мындай тагыраак болуп дисциплина болбосо ишиң калып кете берет. Өзүңдү кичине кармашың керек да, мындай давай иште, все бүгүнкү эс алып бүттү деп. Күнүнө канча секунд жасайсыз? Күнүнө 15 секунд деп өзүмө койгом, бирок 15 секунд очень редко болот да, кээде эле 15 секундду жасап албасам менимче 6-7 секунд. Айпери анимация менен алектенген адамдар өтө байкагыч болушу керек дейт. Антпесе компьютердеги сүрөттөрдү чындыкка жакын кылып кыймылга келтирүү оңойбу? Азыр мен мисалы мультфильм көрсөм или анимационный фильм көрсөм, мындай кайсалып кетип, спокойно отуруп көрө албайм да. Уже ой, бул жерде кантип болбойт, туруп-туруп кантип болот, ушинтип кечке карай бересиң, көчөдөн деле бирөө секирип атса деле, мен секирет кеткенмин, ушундай бир эме болуп калат да. Кыймылар кетердин баарын демек көзөмөлдөп да, ушул сыяктуу кантип жасаш керек ушуну деп. Кантип жасаш ошонун баарын мындай подсознательно эле карай берип карап калат экенсиң да, уже эсептеп эле канча мүнөттө секирсе болот деп, өзүң деле кээде тура калып өзүң секирип көр, ошондой болот. Каарманыбыздын айтымында бул тармакты көп каражат табуу үчүн тандап алган адамдар жаңылышат. Бир күнү жумушун таштоого аргасыз болушат. Ал эми Айпери өзү келечегин анимация дүйнөсүнө арнап койгон. Бир жакшы анимация жасайм десең, күнүнө 10-12 саат отурушуң керек. Это бир жерде эле кечке чукулап отурушуң керек. А если адам экстраверт, мондай бир жерде отура албаган, шуулдаган адамдар болот го, алар келсе, алар үчүн эстественно оор болот. Анан канча мисалы миллион сом төлөгөндө деле тиги жаса ошону алып атса деле мындай кайфовать эте албайт да, жашап атат. Ошон үчүн самый главный акча дебей, если мындай жүрөгү менен тандап келиш керек анимацияны. Менде эме жок, мисалы үйдө же офисте деген иштешим керек деген нерсе жок, мен главный анимация кылышым керек деген эле план бар. Ошо мен пока туурап кирип тартабыз, кырды кашан ачабыз билбейбиз. Анимациялык студия кылып атабыз. Бул студиябыз 2,5 жыл мурун ачылган да. Кыргызстанда мультипликаторлордун алгачкы өкүлдөрү өткөн кылымда пайда болгон.
Тагырагы Сагынбек Ишенов. 1978 жылы Сандар Чатак аттуу мультфильм менен эс алган. Кийин 91 жылдары мультфильм эмес башка нерсеге көңүл бурулбай. Анимация түшүнүгү Кыргызстанда тумтак эле унутта калган. Деге менен 2017 жылы аталган ишти жандандыруу максатында мурдагы өкмөт Төлөмүш Океев атындагы Кыргыз фильм улуттук киностудиясына 2 миллион сом бөлүп анимациялык студия ачкан. Мынау сүрөттөр бул биздин мурунку совет убагында тартылган мультфильмдердин эмелери да, сүрөттөрү. Ар кандай мультфильмдер болчу да, Курчак, кол рисованный деп коюп, Чыңгыз Төрөкулович идеяны берген Чыңгыз Төрөкулович болчу да. Вот ушул биринчи топ да, ушул биздин мультипликаторлор. Мамлекеттик студиянын ачылганына 2 жыл болуп калды деп эсептейм. 2 жарым жыл, 3 жыл башы койгон. Ушул жылдын аралыгында канча мультфильм жараттыңа? Жомок. 4 мультфильм. 4 мультфильм жасадык. Анын ичинде бир курчак мультфильм, 3-ү рисованный мультфильм деп коёт. Вот акыркы мультфильм Орозун 10 уулу деген. Вот. А келечекте азыр планда бар бир мультфильм Манастын төрөлүшү деп. 7-8 мүнөттүк мультфильм. Ага акча бөлүнгөн. Акча бөлүндү деп калганбыз. Бул канча бөлүндү? Акыркы проектке 850 000 сом бөлүнгөн. 850 эле. Убактысы канча болот хронометраж? Хронометраж 7-8 мүнөт болот. Эми аракет кылабыз 10 мүнөткө чейин жеткен келет. Биз фестивалга жылдын өзү деп атабыз да. Анан эми үчүн биз дароо эле экранга чыгарбайбыз. Фестивалдын тарыхы бар дейт. Фестивалдын тарыхы бар. Эгер фестивалдар телевизордон көрсөтүп койсоң, фестиваль калбайт экен да. Ошол үчүн кишиме каркышка кармап турабыз. Бул жерде жалпы канча бала иштечи? Мурда биякта 5 бала иштечи. 5 бала. Бирок профессиональный мультфильм жасап атканда, мисалы 10 мүнөттүк мультфильм жасап атканда бизде эле 60-70 киши иштейт. 1-1.5 жыл минимум убакыт кетет да. Бизде болсо мына 5 эле, анан тиякта Манас университетинен дагы Ханабек деген мугалим бар, ошо бизге жардам берип, чогуу бир мультфильмди, эки мультфильмди жасап бергенбиз да. Чогуу жасап. Илгери, илгери тебир өткөн заманда бир карыя болуптур. Эми ушул 4 жомоктун жаралышына бир 7-8 адам эмгектенип деп атпайсызбы? Анан азыр мындай карасак компьютердин баардыгы бош экен да. Алардын баардыгы каякка кетишти, берки кызматкерлердин баары. Чынын айтыш керек, биздин алган айлык маянабыз менен жашоо чындыгында кыйын, өзү аз. Ошон үчүн азыр балдар 2 жылдан бери иштеп атып, азыр өздөрүнчө иштеп кетишти. Бул баарыбыз деген азыр өзүнчө иштеп атабыз. Мен деле өзүмчө иштеп атам. Көрсө бул студиядагы аниматорлор акыркы долбоор бүткөндөн кийин эле өздөрүнчө канал ачып, жеке анимациялык студияда эмгектенип кетишкен. Деген менен Кыргыз фильм улуттук киностудиясынын директору Айбек Жангазиев студиянын келечегине ишенет. Жакында эле бир ай мурунку министр келип кеткен биякачы. Министр культура келип кеткен. Ал ушул көрүп мультфильмдерди көрсөтүп бердик. Аябай эметти ал. Кубанып аябай айтты, давайте мен болушунча жардам берейин деди. Чын эле мындай чоңдордон мындай жардам берем деген киши азыраак кууп атабыз. Бирок ал айтты, давай проект жазып бергиле. Проект жазып бергиле. Акчаны сурайлы дополнительно дейт. Мүмкүн штатка киргизебиз, көбүрөөк сүрөтчүлөрдү алабыз, бир жака жөнөтөбүз деп анан ушул проект жасап атабыз. Эми колдоп берсе жакшы болот эле. Эми колдоп берем деди. Биздин тасмалар бул мамлекеттик идеологияны кеметиш керекпиз, туурабы? Аны тыштап коммерческий жагына өтүп кетсек, анда кереги эмне? Коммерческийлер толтурат. Алар идеологияга иштебейт эч ким. Алар өзүнүн чөнтөгүнө иштейт. Анткени туура алардыкы туура. Алар үчүн бул бизнес. Биз үчүн бул идеология.
Алдыда Манастын төрөлүшү деген мультфильм тартылат деп атпайбы? Бюджеттен акча бөлүндү деп атат. Сунуш түшсө келиштейсиңерби? Аны көрөбүз го, эми кандай болот ал убакта акыбалыбыз. Биз сыякта негизи каалоо бар го келип. Каалоо кыргыз мультфильмин, Кыргызстандын мультфильмин өнүктүргөнгө каалоо бар. Эми финансына жараша аракет кылабыз да. Жарым эки айдан кийин өзүбүздүн кыргыз фильм сайт ачабыз. Өзүбүз. Жок, азыр иш болуп атат да, мындай компьютер иштери жасалат. Уже башталды иш. Вот. Бир жарым эки айда бүтөт. Биз ошол жерге мультфильмдердин баарын киргизебиз. Бекер көрө бергиле. Таспаларды, даректүү таспаларды, көркөм таспаларды, мурунку мультфильмдердин баарын көрсөтөбүз да, ошол жерге сайтка чыгарып коебуз. Балдарга арналган Кыргызстандагы алгачкы фантастикалык GTX фильмин анимациялык элементтерсиз элестетүү мүмкүн эмес. Андагы бардык жасалгалар таланттуу аниматор Байыш Сатыбалды уулуна тандык. Ал учурда Москвада иштеп жаткандыктан Skype аркылуу баарлаштык. Саламатсызбы, сиз азыр кайсы жакта иштеп жатасыз? Кайсы тармакта? Азыр Москвада Октябрьское поле деген метрода жумуш кылып жатам өзүм профессиям боюнча. Там анимация, видеоролики, монтаж, ошондой. GTX тасмасындагы анимациялык элементтерди тартууда кандай кыйынчылыктар болду? Кайсы программаларды колдондуңуз? Анимациянын эффекттер жасап аткан учурда эч кандай татаалдык эле болбоду. В основном бизде татаалдык убакытта болду. Убакыт тар болгон үчүн өтө шашып, күнү түнү иштеп, ошондой кыйын болуп жатты. И жана бир кыйынчылыгы мен өзүм жалгыз иштеп жатканы үчүн кичине кыйыныраак болду. Так, кинону жасап жатканда мен After Effects, 3ds Max, Maya программалар колдонгом ошолорду жасаш үчүн. В основном After Effects болду, анан анимацияны ошол главный персонаж бар, злодей, ал полностью компьютерлашылган. Ошол персонажды Maya'да жасап, 3ds Max'тын да жардамы менен тийген, ошентип ошол аркылуу жасап кылгам. Орусиядагы аниматорлордон кыргызстандыктар эмнеси менен айырмаланат экен? Бул жакта ошол биз колдонуп жүргөн программа менен колдонушат. Не только в Россияда эмес, и Голливудда деле. Мисалы, биз иштеген ошол Autodesk, 3ds Max, Maya, ошолордун баарын колдонушат да, Houdini, Blender, ошол программаларчы. Просто бул жакта эми как бы бизге кечирээк келген үчүн, мен бул тууралуу кечирээк билгеним үчүн бул жакта эрте билишкен и жакшыраак билишеттер да. Как бы опыттар көбүрөөк. Ошого бул жакка келип, как бы опытымды еще көбөйтүп, андан сырткары в дальнейшем в планах Америкага кетишти ошондой. Американда кайсы студияга барууну пландап жатасыз? Ошол жакта калып иштейин деген оюңуз барбы? Америкада өтө көп студиялар бар, визуальный эффекттер жасаганчы. Ошол либо эле бир студиясына, то есть вакансия чыгат да, интернетте көпчү. Ошол через ошол вакансия аркылуу барып, ошол жерде иштеп, ошол жерден опыт алып, опытымды өтө көбөйтүп, андан сырткары андан кийин дайым бирсе Бишкекке келип, Кыргызстанга ошол жерден өзүм бир ошондой визуальный эффекттер жасаган студия ачайын деген максатым бар. Ал студияңыз эмнеси менен өзгөчө болот? Кыргызстанда азыр YouTube каналга жумуш кылып иштеген адамдар, мен деле иштеп жүргөм ал жерде, аларда мындай качество андай эле важный эмес да. Ал жерде главный ошо бир нерсе жасап, чтобы жаш балага ошол нерсе жагыш керек и ошону менен анан как бы прибыль кетет да. А мен Бишкекке ошол жака ачайын деген студия, ал как бы мисалы эми кудайым буйрса в будущем ушул кыргыз кинолору бара бара мындай эффекттерди колдоно башташат, ошого ишенем. Голливуд кино ошол эле, ошол убакта мисалы бир кино тартымдуу дейли, ошол кинодо бир инопланетяндар бар, ужас, монстры, взрывы, ошол нерселер бар, ошондой нерселерди жасап, как бы фотореалистично жасап, ошонун деңгээлине жеткенде бир студия ачайын деген ниет.
Бүгүнкү интернет заманында анимация тармагы дүйнөнү дөңгөлөтүп турган чагы. Жогоруда көргөндөй кыргызстандык аниматорлор дагы алардын артынан кем калышпай, бул тармактын сырларын үйрөнүп келатышат. Эгерде ушул темп менен кете берсе, келечекте Кыргызстандан дагы дүйнө элин таң калтырган анимациялык фильмдер чыгат деп ишенебиз.